Жалал Абад облусунун Сузак районунда сууга чөккөн 57 жаштагы адамдын сөөгү табылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, күн мурун болжол менен саат 3 чамасында 57 жаштагы адам Канды айылындагы каналга чөгүп кеткен. Куткаруучулар жерине жеткиче жергиликтүү тургундар маркумдун сөөгүн каналдан чыгарышкан. Куткаруучулар тактоо иш-чараларын жүргүзгөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги августтун алгачкы 3 күнүндө Кыргызстанда абанын температурасы жогорулай тургандыгын билдирип, адамдарды күндүзү күн ачык жерге чыкпоого чакырды. Синоптиктердин маалыматына караганда, алгачкы 3 күндө абанын күндүзгү температурасы Чүй өрөөнүндө 37-39 градуска чейин жогорулап, Баткен, Ош, Жалал Абад облустарынын өрөөндөрүндө 41 градуска чейин жетет. Адистер бул күндөрү айыл чарба өсүмдүктөрүн көбүрөөк сугаруу зарылдыгын дагы белгилөөдө. Кечээ Талас районунун Сасык Булак айылында 2 унаа сүзүшүп, 3 адамдын өмүрү кыйылды. Кырсык түнкү саат 10:30 чамасында болгон. Унаалардын бири Audi үлгүсүндөгү унаа экендиги айтылууда. Адамдардын каза болгондугун Талас райондук биргелешкен ооруканасы дагы тастыктады. Кырсык катталган жерде айдоочунун эжеси жана 11 жаштагы баласы ооруканага жетпей каза болгон. Ал эми 9 жаштагы бала ооруканада көз жумган. Дыйканчылык менен жашаган Араван районунун эли төрага Дастанбек Жумабеков баштаган депутаттар менен жолугушууда көбүнчө айыл чарбасына байланыштуу көйгөйлөрдү көтөрүштү. Жергиликтүү тургундардын айтымында, айрым айылдарда эгин күйүп кеткен жерлер бар. Бул сугат суусунун тартыштыгынан. Жүгөрү талаалары араң эле бир жолу сугарылган. Ал гана эмес, Найман суу сактагычы каналдар кумга толуп тазаланбай жатат. Төрага Дастанбек Жумабеков айыл чарба, тамак аш жана мелиорация министри Эркинбек Чодуевке кайрылып кечеңдетпей суу сактагычты каналдарды тазалоо иштерин баштоону тапшырды. Аравандыктар соода сатыкты карым-катышты жакшыртуу үчүн Өзбекстандын Мархамат районундагы чек ара өткөрүү пунктун ачып берүүнү суранышты. Төрага бул суроого жооп берип жатып, Өзбекстандык кесиптештери менен болчу жолугушууда ушул чек ара бекеттин ачуу сунушун көтөрө тургандыгын билдирди. Бишкек шаарынын Октябрь райондук сотунда Икрамжан Илмияновдун иши каралып, сот отуруму 7 августка жылдырылды. Президенттин мурдагы кеңешчиси Икрамжан Илмияновго $150 000 акча каражатын мыйзамсыз ээлеп алган деген айып тагылууда. Өткөн жылы Икрамжан Илмияновго УКМК тарабынан алдамчылык боюнча кылмыш иши козголуп, 18 октябрда сот аны сырттан камакка алуу чечимин чыгарган. 19 октябрда Илмиянов Орусияда карамалган. Эртең Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов Кыргызстанга иш сапары менен келет. Бул туурасында өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирди. Маалыматка караганда, сапардын алкагында Кыргызстандын өкмөт башчысы Мухаммедкалый Абылгазиев менен Арипов тар жана кеңири курамдагы сүйлөшүүлөрдү өткөрүшөт.